Тулгабайды бер палуанды танымай атырмыз шынын айтканда. Палуанды танымай атырмыз, жакындай берсин, жакындай берсин, палуан кудай каласа мени келе жатыр чеке дара. Адемилеп тахымга келтирген эгердин алтына мени адемилеп тарткан палуан Тулгабайды бер. Жай алар сал кашыңыздар, жай алар сал кашыңыздар. Сал артка таман туруңуздар. Көкпөрдү ауыстырабыз осыдан кийин. Жайылар абай болуңуздар, жайылар абай болуңуздар. Жайылар абай болуңуздар. Палуан Тулгабай дей бер, бер айдый бер. Ат кулап жатса мен көп көр, ат кулап жатса болду. Вот ат кулап жатыр дейт, болду, шаппаңыздар, шаппаңыздар, болду. Болду ма мен көп? Малак, малак! Ага, дивен, дивен, дивен.